Podemos ir. Let's go. Pon, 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 ponte loca, que eso me aloca. Dale, pon, pon, pon. Ассаламу алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, айымдар жана мырзалар жана ошондой эле биздин сүйүктүү болгон ата энелер, жалпыңыздар саламатсыздар. Dale, pon, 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 ponte loca. Рахмат. Мынакей, урматтуу туугандар, урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биздин, мынакей түштүк жергесинде болуп көрбөгөндөй Тамаша Клаб теле долбоору. Бүгүнкү Тамаша Клабты кол чабуулар менен ачык деп жарыялайм. Con tu ropa desfila, pon, pon, ponte la fila, un poco de cartel, tequila, matadora de. Мынакей, Тамаша Клаб тууралуу кичине маалымат берип кетели, урматтуу туугандар. Тамаша Клаб КВНдей болбойт. Тамаша Клаб бул бир, баардыгыбыз билсек керек, Камеди Клабты, ошол тууралуу болот, Камеди Клабта болот. Тамаша Клабта эч кандай жюрилер болбойт, эч кандай сахнага чыгып командалар ат салышып жарышпайт жана ошондой эле сахнага, драма театрга же Бабурга келгенде акча менен киришпейт. Бул жөн эле баардыгы телешоу, теледолбоор Тамаша Клаб. Кол чабуулар. Рахмат. Мына эми Тамаша Клаб тууралуу кичине маалымат бердик. Эми мен өзүм жөнүндө кичине маалымат берип кетейин. Менин аты жөнүм Токтошов Эмил Зайырбекович. Мен 1989-жылы Ош шаарында төрөлгөм. Мына, урматтуу туугандар, алдыңыздарда, мына камеранын алдында айтып коеюн, чыныгы мен эркекче дөпөразмын. Рахмат. Аныктамамды кылабыз. Алгачкы кол чабуулар болсун. Биздин Тамаша Клаб теледолбоорунун резиденттерин кол чаап тосолабыз. Биздин Тамаша Клаб резиденттери Макс, Моха жана ошондой эле Ачкарики. Кол чабуулар. Going down for it. Going down for it. Кутмандуу күнүңүздөр менен, айымдар жана мырзалар, жалпы биздин буйруса күйөрмандар, Тамаша Клаб жаңы проект, саламатсыздарбы? Албетте, алдыңыздарда Баяман, Муха жана Макс, туугандар. Неге Баяман, Муха, акыркы Макс? Мындай да, Муха, жакшы ойлонсоң, мындай бой боюна карап айтып келатабыз да. Бой боюна карадыңарбы? Ии. Ойго карабайлыбы, бойго карабайлыбы? Сен өзүңдө ой бар деп ойлойсуң, сенде ой дагы, бой дагы жок, ошону билесиңби? Кандайча? Сени керек болсо апаң ичинде көтөрүп жүргөндө көтөргүсү келбей 5 айлык төрөп койгон экен, э? Э, онусу өлүп кетсин, сеничи? Ата энең кыз же бала болушун каалаган эмес. Анан? Олар жөн эле эс алышты каалаган да. Жакшы болсоң, э? Э, билесиңби? Сен бул жашоого вообще-то бейплан келгенсиң. Планың жок сен. Адам эмессиң да, короче. Сен тазасың. Ооба. Сен тазасың. Берке, мына жака кел. Баяман ака, мындан караң эми. Önчө мени күлдүрөм деди да, мурдун караң. Сулайман тоо. Точно. Бел мындай аңтарсаң, бел моз өтүп. Жакында бүтөт, буюрса, бүтөт. Мен го майли 5 айлык төрөлүпмүн. Бул 12 айлык төрөлгөн деген. Да, прям. Э, Макс, мына ушин бою узун красавчик бала баштай берсин анда, а? Кандайча бою узун красавчик бала? Сен өзүң красавчикмин деп сезесиңби? Ооба. Э, жинди, керек болсо дүйнөнү эң кичинекей адамдар башкарган. Кандайча? Мына биринчи Сталин, Гитлер, Наполеон, Папалеон, Өсөр Эшматов. Көрдүңбү, ошондуктан азыр мен башташым керек. Ата бабалар бекеринен айткан эмес экен да, бою пастын ою пас депчи. Эй, кеңир баш. Ата баба мына макал айтышам дейсиңби? А? Теректей бой бергиче темедедей акыл бер дейт, эй, кеңир. Сен макал күчтүү айтасыңбы? Ооба, айтам. Айтышпайлыбы анда? Давай айтышабыз. Давай. Болгондо да айтышканда мында кыймыл аракет менен айтышпайлыбы? А, ошондо табышмакты макал окулабы? Давай кетти. Мен баштайынбы? Давай. На. Э, эмне бул? Таппадыңбы? Жок. Кызды үйдө кыл жатпайт. Макс, бергисең сен менин досумсуң да. Ооба. Мен сени жакшы көрөм, билесиң, анан сен менин досумсуң, мен сени сүйөм да. Жакшы болсоң, эмне болду? Таппадыңбы? Жок. Ит адамдын досу дейт. Э, мына кара сен. Эмне бул? Таппадыңбы? Жок. Жети өлчөп бир кес дейт. По-любому мен күчтүү экенмин. Э, Көрдүңбү, базар жеңип койдум. Давай баштайлы экөөбүз. Давай. Мен менен тирешпе да. Кеттик. Oh, gadget! Рахмат. Алгачкы көрүнүш, көчөдө болгон окуя. Жан, билесиң да, мен сени жакшы көрөм, а? Ооба. Бетиңен бир жолу мах кылып коеюнчу. Мейли. Мах. Жаным, экөөбүз бактылуубуз да. Ооба. Мойнуңан да бир жолу мах кылып коеюнчу. Мейли. Мах. Жаным, анан экөөбүз үйлөнөбүз да. Ооба. Үйлөнүп, сен балалуу болосуң, ошончо ичиңен дагы бир жолу өпүп коеюнчу. Делай. Э, жаным, анан ушунча болуп калды, татынакай, апапакай болгон тизелериңен дагы бир жолу өпүп коеюнчу. Өмүр болуптур мен. Мах. Э, жинди, постоянно ушундайсың, а? Мындай катар катар эле өлүп кетсең болбойбу? Аябай назик боксер көчөдө девушкасы менен. Жан, ана жерде чыгат да, любой бузуп таштайм да. Э, брат, тартылчы, бери тартылчы. Ой, мынаны карачы, тагдырыңа балта чаба албадыңбы, эй? Эмне болду? Ай! Жан, мен койчу, мен койчу. Аз карап мыңыр. Бузамаз, эмне болду? Ай! Ой десем болбойт. Жан, ушу акыркысы, мен койчу. Азынан карап туруп, очкисин. Эмне болду? Жаным. Койчу. Жаным. Маршруткада болгон окуя, көрүңүздөр. Э, балдар, мен неме, жол кире унутуп калыптым да. Дагы унутуп калдың? Дагы унутуп калдым да. Э, токтош, менде бир идея. Э. Все, понятно? Давай, кете берсин. Токтотуп койсун. МВД. СМБ. Абы кетти. Полетели в небеса. Рахмат. Жөн гана коштошобуз. Тамаша Клаб, биз сиздерди сүйөбүз. Көрүшкөнчө, Баяман, Муха жана Макс. Болду. Чоң рахмат. Рахмат. Ал эми, урматтуу туугандар, келиңиздер. Бир Ош ТВ телеканалынын алдында бир өзүбүз үчүн бир катуураак бир кол чаап коелу. Кол чабуулар. Рахмат. Мына, урматтуу туугандар, урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биздин, мынакей Тамаша Клаб теледолбоорубузга биздин демөөрчүлөрүбүз бар, демөөрчүлөрүбүзгө кичине ыраазычылык билдирип кетели. Бүгүнкү Тамаша Клаб теледолбооруна биздин демөөрчү көрсөткөн Ош ТВ телеканалына терең ыраазычылык билдиребиз. Кол чабуулар. Жана ошондой эле бизге аябай жакшы жардам берген Бир Бол партиясына дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бир Бол партиясы. Бардыгыбыз билебиз, Жети түз баспаканасы бар. Жети түз баспаканасына дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Анан эң чоң жардам берген биздин агаларыбыз, өзүбүздүн бир тууган агаларыбыз, бардыгыбыз көргөнбүз, бардыгыбыз барып жүрсөк керек. 3D кинотеатр, Мерлин Синема, кол чабуулар. Рахмат. Рахмат. Ал эми азыркы үч жигитибиз, мынакей Тамаша Клаб теледолбоорунун резиденттери өздөрүнүн туулгандарын айтып кетти. Мен өзүм туулганымды айтып кетейин. Мен ошол роддомдо төрөлгөндө акушерка мени монтип кармаганда, мени акушерка кармаганда пальчиктеринен куюлуп түшүп кеткен экенмин да менчи. Анан кийин 10го чыгыпмын, 10го чыкканда араң 4 килограмм болуптун. Азыр мына, Кудайга шүгүр, азыр мына, Кудайга шүгүр, 26 жашка чыктым. 26 жаштан бери нормально вес коштум, 14 килограмм болдум да. Рахмат. Ал эми мынакей дагы бир аябай өзгөчө төрөлгөн бир жигитибиз бар. Тамаша Клаб теледолбоорунун өзүнчө бир резиденти. Бул жигитибиз кыздардын сүймөнчүлүгүн аткан биздин мына бул теледолбоордун красавчик жигити. Баардыгыбыз бул жигитти көрсөк, сүйүп калабыз. Кол чабуулар менен Икрамский! Мына эмне? Бунун эмне кыргызчасы кандай? Шакинди пупуна, шакинди клаптын кыргызчасы эмне? Көп сүйлөбөй оозуң чап, дөпү деген. Мынау эмне, капата? Капата эмес, имидж. Имидж деген. Бирок туруп туруп, азыр сен могул жерде мен сени Икрамский деп чакырдым го. Сен өзүнчө мынантип чыктың го. Ооба. Кээ бирки мына ырчылар бар го, биздин Кыргызстандын звездалары, эстрада ырчылары, ар кимдин фишкасы бар да. Бирөө монтип чыгат, бирөө монтип чыгат, бирөө деп поцелуй кылып чыгат да. Сен эмнеге мынтип чыктың? Жок, эми акылдуулар монтип чыгат. Бизде акыл жок, билесиң. Эми жүрөгү барлар монтип чыгат. Бизде жүрөк жок. Эми поцелуй кылсам, элдин жарымы чыгып кетет, билесиң. Атмосфера бузулат. Ошон үчүн бар нерсени эле бердим, сакал чачып эле бирден. Дагы сакал чачып атасың, а? Дагы бул долбоор дагы көп уланат да. Ооба. Ошо улангычакты мына сакал түгөнүп калат. Түгөнсө эмнени бересиң? Склад бар, склад. Мына эмне, кепата? Йома имидж. Имиджди өзгөрттүңбү? Ооба. Ошол имиджди өзгөрткөндөн көрө мына келбетти өзгөртпөйсүңбү? Жок, мен келбетти өзгөртөйүн деп бардым врачка, хирургдаргачы. Алар мындай карап туруп, балам, мен профессиямды өзгөртөм деди да. Жакшы. Бутун көтөрсөң, мына шымың. Эмне деген мына бул эми? Кеда. Бул мен орустардын макалына баш ие баштадым. Кандай макал? Кеда без носка, йома без мозга. Носки кийбейсиң, ушундай эле кеданы кийип. Азыр модабы? Кыйкырык мода азыр. Носки жок, бирок мэрден эле билинип атат, бут болбой калса керек, а? Кондиционер LG Live бар, аз тешик. Мына эмне ишим, ала түшүп калган. Аз мода экен да. Неге? Буттун аликидай болгонун билдирбейт экен да. Биздин ата бабалар эшек минген го, билесиң. Мындай го. Аланы түшүрсөң билинбейт. Болду, болду. Икрамский, бир кол чабуулар, Тамаша Клаб. Так, Йома. Кимдер келди бизге конок болуп? Бизге конок деп ырчы эжелерибиз Жанетта деген эжебиз келди. О, Жанет эже, ону жатырып койсоңуз. Жанет эже, кол чабуулар. Ана ачылып, сулуу болуп келиптир да, салонго барып келген окшойт. Эже, салондон келип атасызбы? Ооба дейт. Бирок жабык бекен салон. Так, биздин конокто эң мыкты Ош шаарында красавчик жигит агабыз, тамада агабыз келип отурат. Ким? Аман Ибраев. Рахмат, рахмат, рахмат. Кийинкини айт, кийинкини айт. Кийинкини жөн эле өтүп кетер. Кийинкини айт. Так, бул агабыз биздин мындай эркекче айтканда, бул агабыз биздин устатыбыз. Бул ушул агабыз менен биз ушул сахнада жүрөбүз. Ооба. Бул агабызга тамаша кылсак болбойт. Жеңишбек Айтиев. Жеңишбек Айтиев. Бул агабызга тамаша кылсак болбойт. Ага, ордуңуздан туруп коесузбу? Жок, агамыз сыйлуу конок бизге, отура бериң, отура бериң. Жок. Эл көрүш керек агабызды. Ага, туруп койсоңуз. Жок, сыйлап отургузуп кое бере, отуруң ака. Отура бериң. Мына көрдүңбү? Устатыбыз бирок эмне кыл десең кыла берет да. Реп. Рэперсиңби? Ооба, мен рэпке кызыга баштадым да. Рэпке кызыга баштадыңбы? Ооба. Кандай рэперлерди билесиң? Кимдер? Кайсы рэперлер? 50 Cent, Snoop Dogg, Энеңем. Неңем? Энеңем. Бар го, сары. 50 Cent базары жок. Snoop Dogg базары жок. Энеңем деген рэпер жок да. Энеңем бар го, сары арык чыгат го. Атың ким эле сени? Эмил. А, Эминем, Эминем. Эминем. Эминем, Эминем. Эминем. А, Эминем. Дагы? Анан бирок мен өзүм кумир тутуп, сыймыктанган, мен уважать эткен, сыйлаган рэпер бар да. Ким? Өсөр йо. Өсөр деп атасыңбы? Өсөр дагы келген. Өсөр, кана, каерде отурат? Өсөр, ордуңан тур, көрүп атасыңбы? Жок, туруп койчу. Туруп койсоң, Өсөр. А, турса деле отурган бирге отура болду. Бу менен турган менен айырмасы жок да. О, бирдей экен. Ошо мен сыймыктайм, кумир тутам Өсөрдү. Өсөрдү? Ооба. Өсөрдүн ырларынан рэп читать этесиңби? О, чогуу ырган, жазган ырларыбыз бар биздин. Кандай ырдачы? Абба салкын түн ортосу, ай жарык, йо, ыктадым, о, ыктаттым, йо. Азыр жаңы ыр жазып атабыз. Араван деген. Аравандын аксайы агып кетти кепкам дегенчи. Мындан нары кетерибиз дальше. Көк жар, Кызыл Кыя, Ак арык, Жаңы арык деп улантып кетерибиз. Да, дальше кетерибиз. Дальше кетерибиз. Өсөр Эшматов, кол чабуулар. Рахмат. Мен сага бир суроо берейин деп атам да. Берчи. Келип эле мынакtan чыкканда эле сен мага суроо берейин, адамды тердетип таштадың. Мына карасаң, мына эки улут бар да. Орустар менен кыргыздар. Орустар менен кыргыздар. Эркектердин мейли, мына эле бирдей эле да. Аялдардын кандай айырмасы болушу мүмкүн? Орус аялдарчы? Орус аялдардын айырмасы мындай да. Дорогой, я тебя люблю, сладкий мой, давай вместе, дорогой деп атып туруп, араң бирди төрөп берет да. Кыргыздыкы болсо, өлүң отурайын, сволочь, турчу нары, бар жогол, мен атамдыкына кеттим деп атып 8 төрөп коет да. Кач, кач машина, кач келди, качсаң. Кандай да? Армияга баргансыңбы? Армиягабы? Баргам. Каерде? Сени алганбы армияга? Алган да. Жок, армияга барыштан мурун медосмотр, техосмотр эмне кылат эле? Биринчи техосмотр, анан медосмотрдон. Сен алдан өтпөйсүң да, жигер. Неге? Эми айтам да. Майли. Баргам бирок. Весиң туура келбейт сени, ёма. Бир мындай, бир козопаясың да, сен 13 килограммсың да. Ооба. Бирок мен армияга баргам. Каяка баргансың сен? Армияда служба кылгам мен. Афганга баргансың. Афганга эмес, өзүбүзгө эле. Мен өзгөчө жерде служба кылгам да. Мисалы мен бир неме айтайын? Неме? Экзамен. Ооба. Оң жагынан 10 солдат келатса, немец да эми. Немецтер оң жагынан 10 немец келатса эмне кыласың? Атам та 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 онда өлдү уже. Сол жагынан келатса та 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 өлдү уже. Артынан келатса та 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 өлдү уже. Үстүнөн келатса та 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 өлдү уже. Вертолет, танка, бүттүгү келатса эмне кыласың? Согушта мен жалгыз болбогом, жигер, адамдар болгон жок. Эй, ёма, балалуу болгонсуң, а? Ооба, балалуу болгом. Роддомго баргансың да? Баргам. Кандай мындай өзгөчө бир аң сезим болобу? Аң сезим болот. Мисалы мындай да, роддомду көрсөтүп берели, а? Роддом элестетебиз. Роддом, сен эмне болосуң? Мен фокусник болбоймунбу? Сен рэпер фокусник бол, а? Роддом, мен келдим, мына. Брат. Сигарет барбы? Айгүл! Оу! Ким? Кыз! Брат, мына 8-чи кызым да. Фокусниксизби? Ага, бир нерсе кылып бериңчи, хотя бы уул кылып бериңчи бирөөсүн. Фокусниксиз го. Айгүл! Оу! Ким? Маймыл! Сен сурабадың го мен каерде служба кылганымды? Каерде служба кылгансың? ЖКД. Ой. ЖКД деген служба барбы? Ооба. Кандай чечмеленет? Жаныбарларды аскердик кызматка даярдоо. Майли, служба кылган дейсиң. Автомат кармагансың? Не дедиң? Автомат. Көрбөгөм, кандай нерсе ал? Мындай автомат да, короче. А, Калашникова. Ошондой. Всё. Кармагансың да? Кармагам. Жарышасыңбы мен? Жок, кармаган эмесмин. Карматкан мага. Жарышасыңбы? Жарышам. Давай. Давай. Башта. Тамаша Клаб, Икрамский. Токто. А? Мен мына элге таң калам да. Неге таң каласың? Мына орустар ырдасачы, россиялыктар ырдаса, сразу хит кылып таштайт. Биздикилер ырдын маанисин түшүнбөй эле хит кылып таштап атат. Орустардын ырларын? Мисалы, кайсы ырлар Мына дейсиң? молодежь, өзүбүздүн жаштар мына ырды хит кылып таштады: «О боже, мама, я схожу с ума» деген. Эми элестет, кыргызча которсоң: «О, апаке, мен жинди болуп калдым, мен жиндимин, апа». Ал эчтеке эмес. Дагы бири бар, Наталья деген чыгып калды. Наталья кайсы ыры? Мына не дейт: «О боже, какая мужчина, я хочу от тебя сына, доча», дейт. Эми биздикилерди десе, элестетсең, Динара Акулова менен Өктөм аке ырдады беле? Ооба. «О, Өктөм, мен сенден бала, кыз каалайм, келчи жаныма». Ал дагы майлы, ал дагы майлы. Маанисине карап туруп. Ооба, мына ырды да кара, азыр чыкты го: «У тебя есть борода, то скажи тебе да», дейт. Эми элестет, сенде сакал барбы? Майлы, мә, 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 мә. Мынаны, мынага түшүнбөдүм да. Мына ырды уксаң: «Будь или не будь, сделай что нибудь», дейт. А? Ооба. Эми кыргызчасын кыласың, кылбайсың, давай, болбосо сакалчаңа кетип калам деген да. Ушундай бир маанисине карап угуш керек экен да. Ооба, ошон үчүн эжелерибиз дагы маанисине карап ырдаш керек. Кыргыздын ырчы эжелерибиз. Тамаша Клаб, Икрамский, кол чабуулар. Мен айтып кетейин, мен бир нерсе айтып кетейинчи. 4 мезгил бар а бизде. 4 мезгилде да жылуу болсун элибиз. Айтайын дегеним, жүндүү болгула. Пока. Биз мынакей бүгүнкү Тамаша Клаб теледолбоорунун ачылышында дагы бир Тамаша Клабтын резиденттерин чакырабыз. Мүмкүн болсо, катуураак кол чабуулабыз. Булар өзүнчө красавчик, красавицаларыбыз: Динка, Адилет жана ошондой эле Нурсултан. Кол чабуулар. On m'a dit DJ, ça j'ai fait taxi. Les mots je les ai boxés. Quand ça excite même un excès. Dans ce taxi et le son t'amène à l'asile. Et le baromètre choque comme au Texas. On m'a dit DJ, ça j'ai fait le maxi. Les mots je les ai boxés. Quand ça excite même un excès. Dans ce taxi et le son t'amène à l'asile. Салам алейкум, алдыңыздарда арык чырайлар. Токтосоң, арык чырай, кайериң арык чырай? Мына мен арык чыраймын, мисалы үчүн. Жо, арык деген сага тиешелүү, туура, мына чырай бизге тиешелүү да, брат, мына. Майлы, мына рубашканы жаңы алдыңбы? Жаңы. Канчага алдың? 5000. Жакшы экен да материал, а? Хыбы таза да. Мужской жок бекен? Заточу, зато. Мен бул рубашка мененчи канчалаган кыздардын жүрөгүнө мында, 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 мында алып чок салып коем эле. Сенби? Ооба. Кайериңе чок саласың? Мына мен салам, мисалы үчүн. Койчу, сен кайериң менен чок саласың? Кайериң сулуу сен, э? Мен сулуумун да сага караганда. Капатан карасаң, кошсеке, кандай сулуусуң сен, э? Койчу, мен сулуумун, э. Балдар, эмне эле уруштасыңар? Чындап айтканда, ушу үчөөбүздүн арасыбыздачы эң сулуусу мына мен. Биз азыр сүйлөшүп алайлы, а? Менчи, досум, спортко кайтканмын да негизи. Сенби? Ооба, спортко кайттым. Канча отжимание кылтасың? Күнүнө 800 отжимание, үч подходдон. Ошо көрүнүп турат, көкүрөгү агып, киндикке келип калыптыр. Балдар, мен дагы фитнеске баратам да. Биз сүйлөшүп бүт элекпиз. Досум, мен мойнума алдым, мойнума алдым. Сен сулуусуң. Жок, сен сулуусуң, досум. Жок, брат, сен сулуусуң. Мен мойнума алып атпайм, сен сулуусуң да. Сен сулуусуң дедим го мен. Балдар, эмне эле уруштасыңар? Экөөң тең сулуусуңар. Азыр келем, болуптур. Нурсултан, сулуу досум, мен мына кыздар менен бийлешти билбейм да. Билбейсиң сен, туурабы? Үйрөтпөйсүңбү? Вальспы? Оңой эле да, мына кылсаң, мына эми. Буту мындай треугольник мындай. Балдар. Ошо батан бери бири-бириңерди сулуу деп атасыңар. Түшүнбөй калдым. Көрөбүз, достор, көрөбүз. Үй бүлөдө болгон окуя. Эй, азыр биз конокко кетип атабыз. Чоңдор келсе, көп сөзүнө кирише бербегин, уктуңбу? Бир нерсе жегиң келсе, мага айт, мен сага алып беремин. Уктуңбу? Мына рубашканы кече зорго жуудум эле, шубактап читапсың баарын, варенье жеп. Түшүндүңбү? Болду, катын, болду. Сен кандай отурасың? Улантабыз, достор. Остановкада аябай наглая кыз. Так, маршрутка жок го. Түшүнбөдүм. Тааныша албайлыбы? Кандай кызсың, э? Ушинтип эмне кыласың? Фигура не дура го, а? Фигура менен ишиң болосуң да. Айтсаң, апаңа келин керек жокпу? Сендей келин точно керек эмес да. Сага эмне болду эми? Сен сулусуң. Жок, сен сулусуң дедим. Бильярдда болгон окуя. Мына 18 шарт. О, Айдик, сирота, бывалый печень. Эмне дегениң ол? Айдик, жетим болуп кетсиң го, жигер деген. Жаш которот экенсиң, э? Орусчаны мындай отидо котором да мен. Душка түшөм деген которчу. Душ падаешь. Жаш, мына кыздар айтат го, өлө жинди дос деген которчу. Умри, дура, подруга. Жакшы, жакшы. Мынаны которчу эми, акыркысын. Эшек бели менен күлгө жатып алып, ояка бияка ойнаптыр дегенде. Кел, досум, ура бер. Ура бер эле. Балдар! Билгем ушу эки. Жок, жигит, түшүнбөй калдың. Айт, өлүңдүргөн көзүн чукуп, мойнун үзүп алам мен. Болду, катын, болду, басып кетер элчи болсо. Нурсултан, мына белим талып калды, кырсылдатып койчу. Турник ойнобойсуң сен. Сен ойнойсуң. Турник ойнобойсуң мындай. Аба. Балдар. Жаман жалаттың. Түшүнбөй калдың, Динара. Түшүнбөй, Динка, ондой эмес, койчу. Мындай кылабыз, элестетебиз. Мындай Нурсултанга окшош семиз балдар кантип уктайт? Көрөбүз, достор, Икрам Юлдашев кантип уктайт? Так, сакалды алдым, көкүрөктөгүнү эм алдым, буттагын алдым. Болду, жата берейин, а? Так. Арадан жарым саат өттү. Өзүң маймыл, уктуңбу? Өзүң ужас. Өтө гламурная кыздар кантип уктайт? На. Тырмагын пикаладым, макияжды алдым. Арадан жарым саат өттү. Нурсултан, мына рахмат деп мен айтпаймынбы? Ошону мен эле айтып коем, мына дикциям тунугураак да, мына рахмат деп мындай. Жок, дикция эмес, мындай сексуалдуу кылып айтып койдум. Рахмат. Мен эле айтайын эле ошону. Мен айтып берейин. Балдар, мен айтпаймынбы? Рахмат, рахмат. On m'a dit kicker ça, j'ai fait taxi. Les mots je les ai boxés, grâce à ex, même à ex, dans ce taxi. Тамаша Клаб теледолборунун резиденттерине бир катуураак кол чаап коелу, туугандар. Рахмат. Дагы бир жолу биздин демөөрчүлөрүбүзгө бир терең ыраазычылык билдирели. Ош ТВ телеканалыны, Бир бол партиясы, Жети түз басманканасы, Мерлин Синема 3D кинотеатрына терең ыраазычылык. Дагы бир жолу кол чаап. Рахмат. Кийинки резиденттерди чакыралы, туугандар. Бул жигиттер мындайча айтканда чыныгы красавчик жигиттер. Кыздардын сүймөлчүлүгүнө аткан бул жигиттерди баардыгыбыз кинолордон же клиптерден көрүп жүрөбүз. Кол чаап тосолобуз. Нурислам Бека Жеңгиз. You know that thing's been 100 years old. Рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу айымдар жана мырзалар, Кудай буюрса, мындан аркы Тамаша Клаб резиденттер клубунун көрөрмандары, саламатсыздарбы? Туугандар, биздин резиденттер, ушул Тамаша Клабдын резиденттер аябай эле таланттуу балдар. Биздин трио менен тааныштыра кетели. Биздин жигиттер ушунчалык таланттуу, андыктан таанышабыз. Бул Жеңгиз. Аябай назик балдардын катарына кирет. Ишенесиңер, Жеңгизди Лөлүнүн кыздары дагы сүйөт. А бул Нурислам. Нурисламдын кашы битте. Бирок мен жакшы көрөм. А бул болсо Бека. Болду, тур, Бека. Ошо. Туугандар, биздин жигиттер ушунчалык көптөгөн ой жүгүртөт. Азыр силерге вертолеттордун учушун көрсөтөбүз. Тагыраак айтканда, Американын вертолеттору кандай учат, көрсөтөбүз. Американын вертолету. О, нормально. Эми орустардыкы, Россиянын вертолету. Нормально. Эми көрөлү биздин Кыргызстандын вертолету. Рахмат. Элестетиңиздер, илгери чымчыктар кандай учкан? Эми көрөлү азыр 21-кылым азыркы современный чымчыктар кандай учат? Эми алалы бардыгыбыз эле жаш бала болгонбуз. Кичинекей маалыбызда баягы китайский баң, зычаткаларды атканбыз, туурабы? Эми көрөлү, ташбакалардын дагы жаш балдары болот экен. Элестетиле, кичинекей жаш ташбака коёндон зычатка сурап аткан учур. Эй, коён, сенде баң барбы? Акырын берсең. Иштебейт экен. Китайский экен, ону. Китайский. Ай, рахмат. Азыр эле Нурислам ташбакалар жөнүндө айтып өттү. Эми көрөбүз ташбакалардын күрөшү. Ташбакалар даярсыздарбы? Кеттик анда. Ташбакалар биринчи раунд бүттү. Экинчи раунд. Ай, рахмат. Фантазияны күйгүзөбүз, урматтуу туугандар. Элестетиңиздер, комузчулардын жарышы. Бул жанда турган мырза, бул Ошубуздун сыймыгы, аябаганда эле күчтүү комузчу Нурислам мырза. Ал эми бул жакта турган мырзабыз, бул Жалал-Абадтан келди. Аябаганда эле күчтүү мырза. Көрүп турасыздар, комузу менен келиптир. Аябаганда эле көп эле лауреаттан жеңүүчүсү Жеңгиз мырза. Аны эмесе, комузчулар даярсыздарбы? Даярсызбы? Баштадык комузчулардын жарышы. Мынан кара. Биз улантабыз. Бул нерсе, достор, айылда көп кездешет. Айылда кыз жигит сүт саап жатканда ортосунда сүйүү пайда болуптур. Көрөбүз, достор. Алло, апа. О, уйду өзүм саап коем. Кошунанын үйүнө кыз келиптир. Көрдүм, аны кыз кантип уй саап атат, көрдүм. Өзүм саап коем, кыжылатпа. Макул, барыптыр. Hum tere bin ab reh nahi sakte, tere bina kya vujud mera. Ай, рахмат, рахмат. Фантазияны өчүрбөйбүз, урматтуу достор. Элестетиңиздер, сүннөткө отургузган усталардын таймашы. Кантип сүннөткө отургузасың, көрсөтчү. Ушунча тезби? Мынаны кара. Мынаны кара. Кинжалбы? Мынаны кара. Мынаны кара. Коркунучтуу го. Зато кестим. Мына кесишти карап тур. Брат, сен чындап эле жаш бала келсе азыр ушинтип кесип таштайсыңбы? Ооба, зато кесип атпаймынбы? Анда мен деле сүннөт кылып отура элем. Жакшы. Рахмат. Биз улантабыз, достор, кеч кирди, көрөбүз. Кыз жигит жолугушуусу, бирок жигит тилекке каршы аябагандай эле бабник. Жылдыз, мен сени аябай сагынып кеттим. Кандай жылдыз? Жок, асмандагы жылдыз бар го, мен ушуну ошо жылдызга теңей берем да, Айгүл. Кандай Айгүл? Жок, азыр Баткенден келтем да, Айгүл гүлүн көрүпчү, түшүнчү, Чынара. Кандай Чынара? Баягы Чынара деген ыр бар го, мээме сиңип калып тур да, ошо просто түшүнүп койчу, Нуркыз. Кандай Нуркыз? Баягы Мерлин Синеманын жанында Нуркыз бар го, ошо да, ошону Айгерим, түшүнсөң, Айгерим. Кандай Айгерим? Нуркыздын эжеси бар го, Айгерим, ошону түшүнүп койчу, Перизат. Кандай Перизат? Наземиде бийлейт го, Перизат, түшүнчү, жаным, түшүнчү. Билем, мени мисалы үчүн Нурислам атым билем, Нурислам. Досторум Нурис деп эркелетет. Сен эмне деп эркелетет эле? Мен өз атым Бема. Билем оны. Подружкаларым Бема деп чакырат, Бегмай атым. Ошону айттым да. Ошон үчүн мен сени мына Чынара, Айгүл, Айгерим, Нуркыз, Перизат деп эркелете берейинчи. Неге? Просто адашып кеттим, баардык кыздарга теңегим келе берет да. Анда мен да сизди Аман, Жеңиш, Йома, Икром деп. Кандай Аман, Жеңиш, кандай Аман, Жеңиш? Ай, рахмат, биз улантабыз. Фокусник ким экенин баарыбыз эле билебиз, туугандар. Көрөбүз, фокусник шаарыбыздын центр бир көчөлөрүнүн астында айланып, ойлонуп жүргөн учуру. Көрөбүз, достор. Стоять, бери келсең, белсең бери. Сен фокусниксиңби? Ооба, фокусник. Мына фокусник силерге мен вообще ишенбейм. Вообще ишенбейм. Мына мен астыңда турам, мен бир нерсе кылчы, мен ишенейинчи. Бир нерсе кылчы. Бир нерсе кылайынбы? Жок, кыл ошол нерсени. Болупту. Мен ишенейин, бир нерсе кылчы. Мына. Не болду? Не болду? Эч нерсе болгон жок го. Нарак беракка басып көрсөң. Кана, эмне болду? Не болду? Эч нерсе болгон жок. Мына эмне болду? Не болду? Өлчүндү эмне кылып салдык? Өлчүндү уят, өл. Ай, рахмат. Кудай буюрса, айына 2 жолдан көрүнүп турабыз. Тамаша кылып, Кудай буюрса, ачылдык. Чоң рахмат. Дагы бир жолу Тамаша Клаб кол чабуулар. Рахмат. Биз мынакей Тамаша Клаб теледолбоорунда кичине КВНден өзгөчөлүү кылганбыз, туугандар. Айттык, өзгөчөлүк командалар бири бири менен жарышпайт, калыстар тобу болбойт. Андыктан биз азыр баардыгыбыз билебиз. Тамашоодо же КВНде ким тапан, разминка деген оюн бар. Азыр биз Разминка кылабыз, бирок ал разминканы бир аз башкачараак кылабыз. Ошол разминканы суроону бересиздер, биздин командадагы резиденттер кааласа жооп берет, кааласа ошол сурооңуздарга оюн ойноп берет. Андыктан биздин Тамаша Клаб резиденттердин бар жогун тосуп алабыз. Кол чабуулар, резиденттер! Так. Резиденттер алдыңыздарда, Тамаша Клаб, бир кол чабуулар, туугандар. Рахмат. Келиңиз, Айчүрөк, пожалуйста. Менин биринчи суроом Икрам экеге да. Икрам, тур. Ба. Сиз Тамашоодо 6-сезондун жеңүүчүсү болгонсуздар. Ошондо Мурат байке жана Кадыр экелердин алдында сиз көбүрөөк жакшыраак оюн ойнойсуз да. Бул жерде да жакшы оюн ойноп атасыз. Сиз эмне үчүн мындай сизди кандай десем? Эми пахта коесуңбу, суроо бересиңби? Айтер. Сизди сүйдүм деп ол бала. Мен апамам сүйбөйт, сүйдүм дебе. Сүйдүм, сүйдүм. Бер. Сиз эмне үчүн мындай бул жерде ойноп жүрөсүз? Бул жерде эмне кылып жүрөсүз дейт. Анализ тапшырганы келдим йомага. У меня есть борода, не скажешь никак. Барыңыздарды ушул жаңы ачылган Тамаша Клаб долбоору менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ошол менен бирге мына ушу Имам акеге өзгөчө рахмат, ушул долбоорду биздин Ошко алып келгени үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Ооба. Долбоорду 30 адырдан алып келдим да. Ошону менен бирге барыңыздарды ыйык орозо айы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Эми суроо. Адилет, Макс, үчөөбүздүн боюбуз качан өсөт? Адилет, Макс, сенин боюң Икрамдын анализи бүткөндө өсөт. Жеңиш Айтиев агабыз, устат агабыз, кол чабуулар. Жанагы кыздар жөнүндө жакшы мына эме көп кыздардын аттарын айттым го. Давай мен кыздардын атын айтам, ким кайталайт? Айтам. Тез айтабыз. Айнура, Чынара, Клара, Зульфия, Зулайка, Кыз Жибек, Кыздар Кана, Сана, Замира, Жамира, Камила. Сурооңузду башынан бериң. Айнура, Чынара, Клара, Зулайка, Зульфия, Зулайка, Кыз Жибек, Кыздар Кана, Сана, Замира, Жамила, Камила. Жооп берет. Жеңишкен суроо бергени менен очкисине караганда Аманка машинасы баллон нефтем жарылып калып, машина микрофондор неге иштебей, мына камера тартып аткан фотоаппаратка в общем тиешеси жок го сурооңуз. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу туугандар, ушул менен биздин Тамаша Клаб теледолбоорубуз аягына жетти, туугандар. Биз Кудай кааласа 20 күндөн кийин бардыңыздарды Ош шаарынын так ортосуна жайгашкан фонтанда көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар. Үйүңүздөргө жакшы болуңуздар. Тамаша Клаб биз сиздерди Тамаша Клабыбыз аяктады. Бардыгыңыздарды сүйөбүз. Тамаша Клаб алдыда Кудай кааласа 20 күндөн кийин жолугушабыз. Сак саламатта калыңыздар. Биз сиздерди.